Мектеп комплекс үзгүлтүксүз билим берүү флагманы жана дүйнөлүк мыкты университеттер үчүн мыкты бүтүрүүчүлөрдү даярдаган алтын уя. Булардын баары Алматыдагы «Көгүлтүр жел кайык» жеке менчик мектеби тууралуу. Бүгүн «Көгүлтүр жел кайык» жаңы окуучулар муунун кабыл алды. Образование – это основа основ. Билим берүү – бул негиздердин негизгиси. Мамлекет кандай болот, дүйнө кандай болот, жер кандай болот – баардык нерсе билимдүү, акылдуу адамдардан көз каранды. Өз өлкөсү, өз жери, өз үй бүлөсү менен сыймыктанган инсандардан көз каранды. Бул нерселерди билим берүү системасы, мектептер жана жогорку окуу жайлар берет, ошондой эле бала бакчалар да берет. «Көгүлтүр жел кайык» – бул бүтүн бала бакча комплекстери жана орто билим берүү мектептери. Бул жерде жамаат 12 жылдык окуу системасын сынап көргөн расмий аянт. Бул чыныгы патриотторду тарбиялап чыга турган мектеп. Это то даже не будущее Казахстана, это то настоящее. Бул жеке эле Казакстандын келечеги эмес, баардык өлкөдө парламентарий болгон Казакстандын азыркысы. Булар бир канча чет тилде эркин сүйлөгөн, интеллигенттүү, билимдүү, акылдуу, өз өлкөсүнүн патриоттору. Мен өз мекенимдин патриотумун. Окуу жылдын алгачкы күнүндө өтүлгөн негизги сабактардын бири ушундай аталды. Биринчи класстын окуучулары бул мектептин босогосун 10 жылдан кийин аттай тургандарга каалоо тилек жазышты. Алар «Өз мекениңерди сүйгүлө» деген жазуу калтырышты.